Аты жөнүм Ашырбеков Алмаз, Кочкор районунан болом. «Келечек» кооперативин жаңы ачылганда ар кайсы ар кимден угуп атып, бир ишенип, бир ишенбей, чын эле болобу, болбойбу деген күмөн ойлор болду башындачы. Анан баягы мен тааныган адамдардан үч төрт киши алганын уккандан кийин, анан кийин келейинчи деп келип көрдүм. Анын үстүнө бул жерде сиздерде иштеген дагы бир Бактыяр деген бир тааныш балам бар эле, ошол аркылуу келдим да. Эң негизгиси, бул жака келип, анан келип консультанттардан консультация алып, анан кийин өзүлөрүнүн программасы менен тааныштыргандан кийин жактырып, анан очередь ке турдум май айларында. Анан кийин мына бүгүн үйлүү болуп отурам. Ошо 25 процентин төккөм башында, ошо Покровкадан алдым үй. Мен кезекке турган кезде 471-чи болуп тургам. Андан кийин эле эми бул 471ден эми качан жетет, моунча киши алып бүткөнчө деп атсам эле, бир эки сааттан кийин үйгө барып калсам эле, дагы бир 15-20 киши жылып калыптыр да алдыга, очередь инде. Анан ортодон баягы күнүгө эле телефондон баягы карап текшере бердим да. Ошентип отуруп, ортодон баягы чыдабай кеткен күндөр болду, эми болобу же болбойбу депчи, баягы күмөн ойлор жаралат адам болгондон кийин. Ошо акыры тилеген ордум, тилегим орундалды. Мен 1 700 000гө жазылгам. Ошол мен ойлогон суммага, жазылган суммага эле табылып калды. Негизи баягы ойлогом да, үстүнө может кошуп каламбы деген дагы ойлор болгон да, балким жетпей калсачы. Анан кийин бирок баягы оюмдагыдай үй табылды да. Участкасы 9 сотуктан ашыгыраак экен, документ боюнча тогуз бир нерсе деп жүргөндү унутуп калдым азырчы, документтен караш керек. Тогуз бир нерсе болчу да. Ушу «Келечек» кооперативине рахмат, ушул сиздердин кооперативдер аркылуу үйлүү болдум. Ошо башка жарандарга да сунуштамакчымын, жазылсаңар болот, ишенсеңиздер болот.